Бұл жақты қойсыңар ба? Бишкектин чет жакасында жайгашкан Акжар жаңы конушунун жашоочулары айланма жолго жакын жерде нааразычылык акциясына чыгышып, автоунаа дөңгөлөктөрүн өрттөшүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча, жаңы конуштун тургундары аталган жерде тез-тезден электр жарыгынын өчүрүлүшүнө нааразы. Окуянын видеосу Штраф KG Telegram каналына жарыяланды. Анда көрүнүп тургандай, чогулгандар жолду тосуп алышкан. Чүй шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдиргенине караганда, жерине ыкчам тергөө тобу чыгып кеткен. Окуянын чоо жайы кийинчерээк айтылары белгиленди. Булак Спутник. Мына Акжар конушунун жарандары жерди мыйзамдаштырып берүү боюнча талап кылып чыгып атышат. Бул жерде азыр 300-400 чукул киши келди. Эртеңден баштап көбүнчөсү аялдар тиякта калып калышты да. Болбосо Казакстан өткөрүп берсин. Болбосо биз Казакстан өткөрүп берсин деп талап кылып атышат. Электросила деген компаниядан Север электрого өткөрүп бергиле деп атышат светин. Күндө светтер өчүп атышыптыр. Күндө свет жок. Жерлери болсо мыйзамдаштырып берүүнү талап кылып жатышат. Документчилик. Мына оракеде бар Акжар конушунун элдери экен ошол. Жерин мыйзамдаштырып берүү боюнча талап кылып чыгып атышат. 3-4 күндөн бери светтери жок. Электросила деген компания буларды аябай эзип кордоп жатышыптыр. Ошо документтери жокко байланыштуу. ФАП деген жок, мектеп деген жок. Светин кааласа өчүрүп, кааласа күйгүзөт экен булардыкын. Мына ушул экени көңүл буруп койсоңуздар. Akjar. Mına taksitler. Artık kadar varsa taksitler. Ne bula falan Çıktılar. Kaçak Kırgızistan'a olur.
Мына тугандар жанагынын уландысы жолдун ортосун бөгөп коюшту. Ал жерге шиналарды келип салып атышат, өрттөп атышат. Жолдун тегерегинде бардык нерсенин баары менен жабышты. Мынакей гаиде келди. Бирок алда эчтеке кыла албайт, колунан келгидей эмес. Машиналардын пробкасы баягыдан да көбөйүп баратат. Аябагандай чоң жаңжал чыга турган нерсеси бар. Бирок чындыгында жаңжал болбой эле койсун. Кыргыз элине тынчтык керек. Мынакей бардык жакта машиналар толуп кетти. Караңгы кирип баратат. Ак жардын эли суукка тоңуп баратат. Бул жерде карап турган элдердин баары тоңуп калды. Ал тургай мен дагы жылуу кийинип отуруп мен дагы тоңуп üşүдүм. Эми ушундай жашоодо ушундай нерселер болот экен. Мүмкүн болушунча болбош керек. Менин дагы бир жакшы тилектерим бар эле. Мамлекет ошол көйгөйлөрдү убагында чечип берсе, эч качан мындай болбойт эле деп ойлойм. Жакшы алыңыздар тугандар, аман болгула. Кстати, что мы находимся на объездной дороге недалеко от рынка Дордой, от поворота на новостройку Акзар. Местные жители недовольны тем, что регулярно отключается электроэнергия. После 6 часов у них всегда нет электричества. Ну, в связи с этим они были вынуждены якобы выйти вот таким образом на митинг, потому что ни один госорган не отвечает им, они к ним неоднократно обращались. В связи с этим они и вышли на этот митинг. Тут находятся местные органы власти, милиция, которая пытается провести разъяснительные работы, но пока безуспешно. Граждане не намерены расходиться, пока их проблемы с электричеством не решатся. Как мы видим, сотрудники милиции, сами люди греются. Один из местных жителей.